Көп билармандын катышуучулары, Кыргызстанга таанылган жигиттер, кыздар. ЭЛТР мамлекеттик телерадио компаниясынын 17 жылдан бери үзгүлтүксүз эфирге чыгып келе жаткан эң белгилүү көрсөтүүлөрүнүн бири «Билерман орду» интеллектуалдык таймашы жаңы, заманбап студияда чыга баштайт. Көрсөтүүнүн жаңы студиясын ачуу урматына атайын оюн өткөрүлүп, ага билимдүү жаштар жана интеллектуалдык таймаштын күйөрмандары катышты. Бул иш чара жаңы сезондун расмий ачылышы болуп, мурунку жеңүүчүлөр жана көрүүчүлөрдүн сүймөнчүгүнө айланган катышуучулар да чакырылды. Жаңы студия заманбап дизайн, техникалык жабдуулар менен жабдылган. Студияны жаңылоо көрсөтүүнүн сапатын жакшыртууга жана катышуучулар менен көрүүчүлөргө ыңгайлуу шарттарды түзүүгө багытталган. Белгилей кетсек, «Билерман ордо» көрсөтүүсү билимге умтулган жаштардын интеллектуалдык өнүгүүсүнө өбөлгө түзгөн маанилүү көрсөтүүлөрдүн бири. Бүгүн ушул ЭЛТРдин өзүнүн жетекчиликтин колдоосу менен ушул студиябыз жаңыланып, моундай болуп жакшы, азыр оюн башталышында турабыз. Буюрса, бул долбоор мындан ары да кулачын жая бермекчи. Республиканын баардык облустарында, баардык аймактарында интеллектуалдык кругозору бийик биздин жаштарды, улуу муун өкүлдөрүн биз ушундай клубтарга чакырабыз. Мен ойлойм, бүгүнкү ушул ачылышта биз дагы жайкы сериянын сезонун баштайбыз. Буюрса, «Билерман ордо» мындан ары дагы өнүгөт, келечегибиз кең деп ойлойм.